Музыкантов за сутки стали жертвами коронавируса. COVID-19 инфекция. Минздраве просят в случае ухудшения состояния. Коронавирус ар бирибизге коркунуч алып келерин күн санап көрсөтүүдө. Бул дарт үчүн жаш курак, жашаган жер, кызмат же турмуш абалдын айырмасы жок. Сактануу, башкалардын саламаттыгын ойлоо милдет. Сак болуп, өмүр үчүн күрөш. Жоопкерчиликтүү бол. Коронавирус биздин арабызда. Атеңиңдин, бир тууганыңдын, балдарыңдын өмүрүнө коркунуч. Сактан, жоопкерчиликтүү бол.